83 000 сомго мына ушул сануй алыныптыр. Торпогу кургап түшкөн. Канча болду сануй, ака? Ака, сатылбады, сатылбай калды дейт. Канча болду, ака? А, сатылбады дейт бул дагы. Канча болду бул уй? 82. 82 000 сом болду дейт мына. 82ге алыныптыр. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү канал катталуучулары. Бүгүн 25 август, туугандар, 2024 жыл. Канча болду? 40 000 сом болду дейт. Мына эркек торпок экен, 40 000ге алынды дейт. Мыналар канчадан болду? 111 000. 111 000 экөө, а? Экөө 111 000 сом болду дейт. Мына экөө алыныптыр. Бүгүн буюрса, сатып алынган реалдуу бааларды, базардын оозундагы бааларды көрсөтөбүз. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, лайктан басып коюңуздар, 1000 лайктан ашып жүрөлү. Буюрса, чекеден көрсөтүп, маалыматын бере беребиз, чыккандарын көрсөтөбүз, туугандар. Урматтуу Ош, Жалал Абад областынын тургундары, Өзгөн, Кара Кулжа районунун тургундары, эгер сиздер үйүңүздөрдү мына ушундай сапаттуу кылып жасатам десеңиздер, агабыз, фасадный фирмада иштеген агаларыбызга байланышасыздар. Ушундай сапаттуу кылып үйүңүздөрдү кооз кылып жасап беришет. Андыктан байланышыңыздар. Эгер кимде ким Байтуудан деп байланышса, 100 квадратына 5 квадрат бөлеке акция кылып берет, туугандар. Андыктан өзүңүздөр да көрүп, ушундай сапаттуу, мыкты деңгээлде жасаган агаларыбызга үйүңүздөрдү ушундай кылып, кооз кылып жасатсаңыздар болот, туугандар. Экранга WhatsApp связь номерин калтырып коебуз, байланыша бересиздер. Андыктан ушул видеого дагы колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Баардык усталардын акысы, баардык ушул материалдар усталардан келет, туугандар. Сиздерден болгону үйдү көрсөтсөңүздөр болот, туугандар. 65 000 сомдон мына ушул эркек семизкалар алыптыр. 65тен алынды дейт. Канча болду, ака? 65. 65 болду дейт мына дагы. Байтыбы? Ооба. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Канчадан болду, ака, экөө? Эс бөлөк эле. Эси бөлөк дейт, меники нерсе. Канча болду, аба, уй? 70 000 сом болду дейт мына уй. Салный канча болду, ака? 150. А? Торпогу эркек экен мына. Канча болду, ака, салный? 150. Кайсы бир торпогу? Мына окшойт, а? Жанындагы мына 150 болду дейт. Мына бука канча болду, бука? Сатылбады деди окшойт. Торпок канча болду, торпок? Сиздики? 30 000 сом болду. 30 000 сом мына ургачы. Бул канча болду, аба? 22ден болду. 22ден эки торпок. Уй кетип калды нарака. Үлгүрбөй калдымы? Көрүп атасыздар го. Канчадан болду, ака? Канча дейт? 130 дейт. 130 дейт. Экөөнү айтышат 130 деп. Экөөнү 130 дептир. Көрөбүз. Канчадан болду, кунашындар? 130 болду. 130 экөө. Мына экөөчү? Мына экөө 130 болду дейт аркадагылары. Алышып кетти. Канчадан болду, ака? Шопур, точно билбейм дейт, шопур экен. 80 000 болду. 80 000 мына энеси. Экөө 80 болуптур. Эне бала. Канчадан болду, ака? Канчадан болду, ака? Жөн эмес, эси экен. Алышып кетти. Жерде да чоң букалар жатат. Жетелеген балдар. Канчадан болду, туркан? Айдаш атам дейт, точно билбейм дейт. Айдаш атам дейт, точно билбейм дейт баасын. Жерде дагы мына үчөө келе жатат го. Жаңыдан блогер болом дейт. Канчадан болуптур булар? Мыналар канчадан болду, ака? Үчөө. Точно билбейм дейт. 95, 94 болду дейт мына экөө. Бирөөсү канча болду бул? А? Жетелеп кетип атты, айтпады болбосо. Мына булар жаш балдар жетелеп калыптыр. Муну жетелеп кетип атат экен да. Балам точно билбейт. Канчадан болду, ака? 87. 87ден болду дейт мына экөө. Канча болду, ака, мына? Ака? 76 болду дейт. Бул канча болду, ака? Торпогу мененби? 86 болду мына торпогу менен. Алып чыгып кетти. 86 болду дейт. Эски канча болду? 7000 болду деди окшойт дейт мына. Канча болду, ака, мына семизи? 58. Аркасындагычы? 50. 50 000 сом болду дейт мына. 58, 52 алыныптыр. Экөө канчадан болду, ака? 96дан болуптур мына семиз уйлар. Канча болду, ака? 102. 102 экөөбү? Экөө 102 болду дейт мына, алып чыгып кетти. Канча болду? 55 000 сомго алынды дейт. Мына жаныбар канчадан болду? Жетилген балдар экен, точно билбейбиз дейт. Мына үчөө кетти, касаптарды окшойт, точно билбейбиз дейт. 61 000 сомдон мына ушул эркек торпоктор алыныптыр. Мына 61ден болду дейт го жаныбарлар. 112ден, 92ден, а 92 миңден мына үч баш алыныптыр. Булар канчадан болду, ака? 75 000, 50 000. 70, 60, 50 дейби, ушундай деп койду го. Ошонун ортосу деди окшойт, жанында ошонун ортосу деди. Мына ушундай, туугандар, каналга катталып, катталып, колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Бүгүн кызмат бар эле, кызматка шашып кетип атабыз, туугандар. Колдон келишинче көрсөткөнгө аракет кылдык. Кийинки жумадан дагы жакшы кылып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.